Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим, урматтуу туугандар! Мына бүгүн дагы бир видео сиздер үчүн тартып атам. Бул болсо чачбак деп коет. Бул памирлик кыргыздардын ошо жана кыз узатууда, кызды узатканда ушундай чачбак деп чачыга салат. Бул болсо мына ушундай үч үчнө менен болот: бир жагы үч, бир жагы үч, алты деме. Бул монтип жасалат, мындай теңгелерден. Анан мындай шуру деп коебуз биз, ошондой кызыл шуру. Бул Ооганстан жактан сатып алабыз, ошол аябай баалуу нерсе да. Анан мояктарны аялдар өздөрү ушундай кылып жасашат. Мына мындай неме кылып, ушундай кылып жасашаттар. Бул болсо ушул, достор. Анан ушу жакында мен жакшы дагы видеолорду тартам, жүктөйм. Ушу Ютубка катталып, жакшы жакшы видео, жакшы немелердин көрүп туруңуздар. Памирлик кыргыздардын баардык каада салты, баардык жакшы нерселерине неме кылабыз, тартып неме кылабыз. Мына болсо дагы бирөөсү. Ушундай көп нерселер менде бар учурда. Ушундай силерге тартып силерге Ютубка жүктөйм буюрса. Саламатта калыңыздар.